Бакай Ата району үчүн быйылкы жыл жемиштүү жылдардан болду. Анткени райондо жыл башынан бери 3 мектеп окуучуларга өз эшигин ачса, Япония өлкөсүнүн колдоосу аркылуу заманбап Сакура көпүрөсү курулду. Мындан тышкары ирригация тармагын жакшыртуу максатында жалпак тел каналы пайдаланууга берилди. 2 миллиард 173 миллион сом. Ички жана сырткы жалпысынан алганда 25 чакан орто ишкана ачылды. 373 жумуш орун пайда болду. Райондо жетишилген ийгиликтер менен катар орун алган кемчиликтер да бар. Анткени 9 айдын жыйынтыгы менен салыктын айрым түрлөрүнөн берилген план тапшырмалар аткарылбай калды. Бакай Төрөндүк мамлекеттик администрациясы берилген план тапшырмага тилекке каршы чыга албай калдык. Мындайча айтканда 97,6% болуп калды. Анын эми баягы объективдүү жана субъективдүү себептери бар. Мындайча айтканда жергиликтүү салыктан 103,6%га ашыгы менен чогулттук. Республикалык салык боюнча төлөмдөрдү 86,5%га чогултуп, тилекке каршы мамлекеттик бюджет толбой калды. Районда камсыздандыруу маселеси дагы башкы көйгөй. Анткени жаратылыш кырсыгы катталган учурда турак үйлөр жабыркап, бирок камсыздандырылган гана турак жайлар үчүн каражат бөлүнөт. Андыктан камсыздандыруу ишин 9 айдын жыйынтыгы менен 47 гана пайызды түзүүдө. Жок, аткарабыз. Качан аткарабыз? Мына область азыр сиз тартып атасыз, мен тартып атам. 6 айдын жыйынтыгы менен 22% болгонбуз эмеде область. Эгер сиз деген ошону жетсеңиз 22 эмес 50% болмок. Баягы күнү мен сизге айткам, реестр кылыңыз дагы, мага айттыңыз, эгер иш жүрбөй баратса, жалпы райондун аймагында моунча мамлекеттик мекеменин имараттары. Анын ичинен моунчасы өттү, моунча өтпөй атат. Күз-кыш мезгилине даярдык көрүү дагы башкы талап. Себеби жылдагыдай жарандарды арзан көмүр менен камсыздоо максатында районда атайын көмүр саткан базаларды түзүү талабы айтылды. Мындан тышкары социалдык объектилердин көмүр менен камсыздалганы боюнча маалымат угулду. Районубуздун калкына 8,5 миң тонна көмүр керектелинет. Бүгүнкү күндө эми өзүңүздөр билесиздер, биз көбүнчө эле могу Казакстандан көмүр алып келебиз. Каражыра, андан кийин Шабыркул. Себеби өзүбүздөн чыккан кара кеченин көмүрлөрү ал кечүүрөөк баягы эме болуп калат. Ошон үчүн көбү жаз айларында түшүрүшкөн. Азыр эми күн сууп, азыр кайрадан келе баштады. 9 айдын жыйынтыгын чыгарган коллегияда жакында эле өткөн Талас облусунун 80 жылдык мааракесинде өз активдүүлүгүн көрсөтүп, мыкты боз үй жасалгасы боюнча биримдик айыл өкмөтү атайын сертификат менен сыйланса, Бакай Ата райондук билим берүү бөлүмү дагы ыраазычылык баракчага ээ болушту. Мындан тышкары 9 айдын жыйынтыгында келтирилген кемчиликтерди жыл соңуна чейин жоюу милдети коюлду. Бегайма Сымбаева, Бекжан Жумабек уулу, Бакай Ата району.